Улукбек Жолдошбаев бул жылы 35 сотук жерге балгар калемпирин өстүргөн. Дыйканын айтымында түшүмдүүлүгү жакшы болгон. Ушул күндө балгар калемпирден акыркы термин жыйнап Бишкекке жөнөтүүгө даярдап жатат. Килограммын 25-30 сомдон сүйлөшкөн. Улукбек мырза балгар калемпирге болгон нарк быйыл жогору болду дейт. Башында килосун 50-60 сомдон саткан. Азыр бир 35 сотук эктик, ошодон бир 7-8 тонна алабыз да. Кирешеси да жакшы, чыгашасы да жакшы да, мунун жардамчыларга рас болот. Анан дары буга өтө кол адам көп керек. Ошончолук расход буласың да. Пайдасы деле жакшы. Менет акталды быйыл жакшы эле. Бишкекке салышат, Бишкекте сатышат. Экспортко быйыл балгар калемпиринен 20 тонна Россияга жөнөтүлдү. Помидор ушул жерде эле Бишкекке алып барат, Бишкектен анан ал жактан чайкоочулар Казакстанга алып кетишет. Бул аймакта жергиликтүү тургундар жерди эки ирет иштетип калуу аракетин көрүшөт. Биринчи түшүм үчүн дарбыз өстүрүп, аны жыйнап өтүп эле экинчи дыйканчылыкка капуста, жүгөрү айдашат. Экинчи эгинди эгип калыш керек экен. Күзүндө жакшы натыйжалуу жыйштырып, эртерээк бышырып, эртерээк жыйнаш үчүн. Эми муну ноябрдын сонун 15-терине чейин жыйнап, ошо хранилищеге киргизебиз, сактайбыз. Муну деле ушу январдан баштап сата баштайбыз. Капуста, васай капуста, корейский сорттогу. Бул жылы Нокен районунда дыйкандарды суга суу менен камсыздоого жакшы көңүл бурулган. 3 айлык өкмөттө токтоп турган суу скважиналарын капиталдык ремонттон өткөрүп, үзгүлтүксүз суу берилген. Бул ушу жогору жактан келген суунун көлөмү өзү азайгандыгына байланыштуу. Толук көлөмдө суу бере албай калып атабыз. Ошол убакта мына ушул жаңы жасалган скважиналар кошумча суу чыгарып берип, ошо суу тартыштыгын баягы жеринде чечүүгө чоң көмөк көрсөтүп атат да. Мына кудайга шүгүр, эки скважина жүрүп калды былтырдан бери. Быйыл мунуңо бир ай болду, анака былтыр бир жыл болду да. Ушундан бери мына суу маселеси чечилип, ушу акимдер, биздин айыл өкмөт, мунун мурап, биздин мураптар иштешип, элдин көйгөйүн чечип, вообще зор кылып мунуну. Мынакей азыр көк көмөк болуп жатат. Уже үчүнчү оруп атат да, мунун үчүнчүсүн орушу да, оруп атабыз да. Суу скважиналары Нокен райондук жана Жалал Абад облустук өнүктүрүү фонду тарабынан каржыланып, капиталдык ремонттон өткөрүлгөн. Келерки жылы дагы ондогон суга суу скважиналары ремонттолуп ишке киргизилет. Осмон Улам Садыр уулу, Алмат Сатаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.